Ассалому алейкум, айымдар! Мынакей, Google аркылуу өзүңүздүн аккаунтуңузга кантип киресиз? Кыргызча версия мына жазып атам. Гуглду ачасыз, ушул жактан Карл Клаб деп жазсаңыз, эң биринчи эле башына чыгып калат. Кээ бирөөңүздөргө аягына же ортосуна чыгат. Мына, именно ушулга кириңиздер. Мына, Карл Клаб, ушуга кирип баскандан кийин эле моундай болуп чыгат. Ушул жерде үч, мынакей, тире турат, үч тире катар менен. Ошону басасыздар. Басканда бул жакта көрдүңөрбү, акция, область, бүт баары прям жазылып турат: защита, чистота, эмнелер бар, программный наборлор. Эми ушул жерде «Войти и присоединиться» деп турбайбы, ушуну басасыздар. Мен азыр бассам, жакшы иштебей, телефонум иштебей калып, анан иштеди. Сиздер бассаңыздар, сразу эле кирет. Бул жактан баарыңар мына красота, защита, баары бар, ошонун баарын карайсыз. Мына эми «Вход» деп турат, көрдүңөрбү? Клубный номер, клубный номер. Ар бириңерге катталгандан кийин клубный номер берилди, ошону тересиңер. Астында пароль, ар бирөөңөрдүн өзүңөрдүн паролуңар бар. Мен монтип сохранить этип койгом, уже бассам эле монтип чыгып калды меники. Мына, силер да ошентип сохранить этип алсаңар болот. Биринчи киргенде «Сохранить пароль» деп чыгат, ошону сиз басып койсоңор, киргенде эле өзүңөрдүн кабинетиңерге кирип кетесиздер. Мынакей, монтип эле кирип, өзүңөрдүн кабинетиңерге кирип аласыңар.